Саламатсыңарбы балдар? Силер менен бүгүн өтө турган тема мекенимде алтын күз. Балдар, өзүңөргө белгилүү болгондой эле 4 мезгил бар. Алардын ичинен күз мезгили жөнүндө маалымат алабыз. Күз жылдын өзүнчө бир кереметтүү маал эмеспи? Бул маалда мээлүүн алкактуу өлкөлөрдө асман көк болуп, табы кайта түшсө да күн жаркырап тийип турат. Ал эми түнкүсүн аба салкын. Дүбө бетин бербей өскөн токойлор күн өткөн сайын боек дегендин түркүн түрүнө, мала сарыдан чымкый сарыга, кызгылтымдан кара кочкулга өтүп боело берет. Күзүндө жайкышы жашыл ийне жалбырактуу карагайлар кызыл-тазыл кийинип, бак дарактардын көркүнө көрк кошуп турат. Күз мезгили көбүнчө жаан-чачын менен коштолот. Аба ырайы суук боло баштайт. Ошон үчүн аба ырайына карап жылуу кийинип жүргүлө. Антпесе ооруп калышыңар мүмкүн. Эгерде бир жака чыга турган болсоңор, жылуу кийинип, өзүңөр менен кошо кол чатыр да ала жүргүлө. Макулбу балдар? Күз мезгили токчулуктун, молчулуктун мезгили деп бекеринен айтышпаса керек. Себеби бул убакта баба дыйкан түшүмүн жыйнап, бышка мөмө жемиштерин чогултуп баштайт. Күз мезгилинде сентябрь, октябрь, ноябрь айлары кирет. Балдар, күз мезгилинде силерге белгилүү болгондой эле 1-сентябрь билим майрамы. Бул күнү окуучулар даярданып алып, мектепти көздөй жөнөшөт. Силерге мектеп жагабы? Азаматсыңар балдар, мектепти баарыбыз эле жакшы көрөбүз. Күз мезгилинде суук түшүп баштаганына байланыштуу куштар топ болуп жылуу жактарга учуп жөнөшөт. Күзүндө канаттуулардын саны бир топ азайып калат. Балдар, силер менен биз күз деген ырга көңүл буралы. 12 айдын 3 айы, күркүрөгөн күз айы, бөлүштүргөн табият 4 мезгилге атайы. Коңур тартып туш тарап, коон алма жыттанат, аңыз кечип мүнүскөр бөдөнөгө куш салат. Дасторкондо нан жайнап, эч бөскөрбөй май каймак, айлыбызда майрам той, самоор чай кайнап. Балдар, бул ыр силерге үйгө тапшырма. Жаттап кийинки сабакта айтып бересиңер. Саламатта калгыла балдар.